Ассаламу алейкум, жалпы биздин Байке YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар! Бүгүн 27-июнь, баарыңыздарга Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз. Бүгүн сиздерге валюталарды көрсөтөбүз, алдыда биз менен бирге болуңуздар. Анда эмесе кеттик. Анан дагы сөзсүз түрдө биздин видеобузга лайк басканды дагы унутпаңыздар, туугандар. Тартууну Азия банктан баштадык. Бул жерде рубль 1,38 экен сатып алуу, ал эми доллар болсо 79, евро болсо 83,50 экен. Байт Чүн банкта болсо, туугандар, рубль 1,38 экен, доллар болсо 79,50 тыйын экен бул жерде, ал эми евро болсо 84 экен. Кыргызстан банкта болсо, туугандар, бул жерде дагы рубль сатып алуу 1,38 экен, евро болсо 83,00, доллар болсо 79,00 экен. 1000 рублиңиз ошондо 1380 сом болот экен, туугандар. Обменкалар боюнча маалымат беребиз, туугандар, көрүп алсаңыздар болот баардык обменкаларды. Туугандар, бүгүнкү чыгарылыш ушул болду. Кийинки видеодон жолукканга чейин аманчылыкта болойлу. Анан дагы сөзсүз түрдө биздин каналдан алыстабаңыздар, буюрса, жаңылыктарды сиздерге бөлүшүп турабыз.